Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу коллегалар! Мына машина менин машинам, аренда кадалять турат. Онун алдында Лада кетип атат. Короче, моундай болду, туугандар. Срочно видеорегистратор койгула. Видеорегистратор салонго дагы, астына дагы. Мындай болуп атат: могу үчү күнү заказ алган, Косыгинадан неме жака, Сходня жака заказ алган дагы, бир кыз болгон экен, кайбыраак экен, кайбыраак түшүп кетиптир. Короче, үйүнө жеткизип түшүрүп, и телефонум калып калды деп жалоба кылып, розыскага берип, мен телефонумду уурдап алды депчи. Ошол күнү иштеп, эртеси барып эс алганда, чалганда телефон албай калат. Анан клиент заявление жазып коюптур. Водитель, клиент чалганда ошо водитель ала албай калат да, анан заявление жазып коет. ГАИ тосуп алып, мынаны азыр розыскадасың деп МВДга алып барды. МВДдан азыр ошол неме жака кетип атабыз. Мына Лада документтерди алып, клиенттин үйүнө кетип атабыз. Азыр клиент менен сүйлөшүп, общение кылганы. Ошон үчүн, туугандар, видеорегистратор койгула салонго дагы и плюс наружный дагы тарта турган кылып туруп, чтобы силерге дагы безопасный болуш керек и клиентке, клиент доомат койгондо могу сразу көрсөтүп берип. Ошон үчүн ушундай. Азыр немеге кетип атабыз, клиентке. Эмне дейт, барып көрөбүз. Анан баарыңарга ийгилик, тынч аман иштегиле эми.